Салам достор, туугандар. Тилекке каршы биздин расмий мамлекеттик маалыматка таянсак, ар бир 4-үй бүлө Кыргызстанда ажырашканга барышат. Ортодо пайда болгон балдардын укуктары көп учурларда тебеленип, сакталбаган учурлар көп. Андан сырткары биз баардыгыбыз көрүп атабыз, аялдар көп учурда массалык маалымат каражаттарында, интернет булактарына чыгып, балдардын аталары балдарды багуудан баш тартып, алимент төлөөдөн качкандыгы жөнүндө көп маалыматтар чыгып атышат. Ошол себептен эгерде эки чоң кишинин ортосунда мамиледен балдар төрөлсө, расмий силер ЗАГСка барып катталгансыңарбы, катталган эмессиңерби, же тилекке каршы кээде зордукталган айымдардагы бала төрөгөн учурлар бар. Кандай болбосун, баланын атасы бакканга катышууга милдеттүү. Бул биздин конституция кепилдейт. Ал милдетин аткарышы үчүн силер сөзсүз түрдө алимент өндүрүү боюнча сотко же болбосо ошол атасынан кайрылып алимент алганга укугуңар бар. Эгерде азыр сиз алимент албайм, мен өзүм эле баламды бага алам деп ойлоп, бирок сиздин балаңыздын төрөлгөн күбөлүгүндө атасы жазылган болсо, балаңыз ооруп калып, же болбосо олимпиадага катышып, же болбосо соревнованияге кандайдыр бир машыгуулардын аркасы менен сыртка чыга турган болсо, төрөлгөндүгү тууралуу күбөлүккө жазылган адам, атасы баланы сыртка чыгууга бөгөт каршы болуп, бөгөт коюп, баланы чыгарбага койгонго да мүмкүнчүлүк болот. Ошол себептен эгерде силердин кичинекей балдарыңардын атасы баланы бакканга катышпаса, анда сотко кайрылып, алимент өндүрүп, силер аны юридикалык жактан ырастап коюшуңар керек. Бул силердин кийинкиге болгон коргоо далилдериңердин бири. Эгерде сыртка чыкканга каршылык көрсөтсө, силер сотко кайрылып, анын аталык укуктарынан ажыратып, же болбосо сот аркылуу баланы өзүңөр сыртка алып чыгып кеткенге укук алганга толук кандуу мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мындан сырткары билесиңер, азыр биздин депутаттар мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизип, карыган ата энесин балдар бакканга милдеттүү деп талап киргизишти. Эгерде карыган ата энесин бала бакпаса, анда анын жумушка орношуу кандайдыр бир көйгөйлөр, тоскоолдуктар жаралышы мүмкүн. Андан сырткары соттоп жиберип, эркинен да ажыратканга мүмкүнчүлүк бар да. Анан аны эстеңер, азыр атасы бакпайт, бирок балаңар чоңоюп, жашы жетирип, ийгиликтүү болгондо, карыган учурда атасы келип, мен сенин атаңа тең бактым, мен деп кайрылганда дагы, эгерде силер азыр алиментке берип, анын баланы бакканга катышпагандыгын тастабасаңар, ырастабасаңар, кийин балаңар чоңойгондо дагы ага кандайдыр бир көйгөйлөр жаралышы мүмкүн да. Ошондуктан сөзсүз түрдө бул жагдайды сот аркылуу алимент өндүрүү менен беките алышыңар керек.